Салам алейкум, достор! Говорит и показывает кухня 6. Бул, урматтуу достор, баарыңарга рахмат. Ушунча көп, 2500, в общем, менин страничкамда эле лайктан поделиться көп болду да. Рахмат баарыңарга. Мына, лайктан поделиться көп, бул абдан колдодуңар деген сөз. Силерге рахмат деп деле айтпашым керек мынанчы. Эмнеге? Мен баарыбыз эл деп атабыз да. Ну, рахмат, достор, ушу түшүнгөнүңөргө. Мына, бир эле олигархты айттым, бир эле. Бул сотко берсе берсин, Роза Аманова чуркап жүрөт дейт. Замир акеме чалып, тиги акеме чалып, бул деген по отрицательным мотивам кетиптир прокуратура, бул мы түбүнө жетебиз бул баланын деп жүрөт дейт. Достор, коркпойм мен Жумалиевден. Бул Жумалиевдин мен Кыргызстандагы эле эмесин айттым. Алматыда канча молу бар мунун, силер мындай билбейсиңер да, достор. Алматыда бүт баарын, акчасынын баарын алып барып туруп, Алматыга бир мол бар дейт, мага бирөө чалды эмеден, бүт баарын ошол жака ташыйт дейт. Роза Аманова ырдаса, только насаат ырлар, дастан ырлар. А биз баарыңар кол чаап отурасыңар, бүт баарыңар. Мунун болгон состояниясы бул Кыргызстанда 2,5 миллиард доллар да. Андан ары канча? Эмне, ушулар жеп алышып, а эмнеге биз төлөйбүз? Биз эмнеге төлөйбүз? 5 миллиард доллар мен кантип төлөйм? Мен квартирама 25 000 сом төлөшүм керек, кантип төлөйм мен? Достор, могу Жумалиевди каматалык. Экинчи Сарпашев турат. Сарпашев андан эч кем калбаган киши, такыр кем калбаган киши Сарпашев. Үчүнчү Пирматов турат, Исхак. Азыр Пирматовдун бүт досьелерин текшерип атышат балдар бизде. Эми мен бывших не бывает дейт, бывших сотрудников бүт текшерип атышат. Пирматовдуку тоже укмуш мындай. Мага өзү жазыптыр: «Эмне кылып атасың?» — дейт. Айттым: «Эмне, сизден сурап бирдеме кылайын», — дедим. «Коркутпа», — дедим. В общем, достор, бул үчөө. Азыр төртөөнү, төртүнчүн, бешинчисин айтсам, башты кесип кетчү. Силер дагы эле отура бересиздер. Элмирбекти тирүүсүндө сыйлабагансыңар, анан өлгөндөн кийин. Мен Элмирбекти канча жолу пост кылдым: «Ай, угуп койгула, түшүп алам, эмне деп атат?» Ырдайт го эмеден, эме келбей калды, жанакы жакшылык болбой калды чоңдордон, байлардан деп. Элмирбекти тирүүсүндө койсом, 100 лайк койгонсуңар, 700 просмотр болгон. Элмирбек өлгөндөн кийин сразу 56 000 просмотр кылдыңар менден эле. Тирүүсүндө эч ким сыйлабайт экенбиз, достор. Азыр биринчи этап бүттү. Мына, беш айтпадымбы, бешөө менен бүтүп турат деп. Бешөө, ушул беш серия. Ойгондуңар, досторум. Мен айыл өкмөттө иштейм, ошон үчүн комментарий жаза албайм дейт. Ай, мен генпрокуратурада иштеп жүрүп, ушулар менен кырылышып жүрүп, мен да кеткем. Антип зарплатасын албай эле койгулачы. Мекен айыл өкмөттөн дагы, президентстводон дагы, байлыктан дагы, бүт баарынан мекен өйдө турат. Мекен кыргыз адам үчүн мекен өйдө турат. Достор, могу бешке чейин токтотуп туралы деген. Андан ары азыр алтынчысын, эме, төртүнчүсүн, бешинчисин, аларын айтсам, мен 10 мындай келатам да, наоборот, мынтип келатам да. Анан биринчисин, экинчисин айтсам, башым кесип салышат. Достор, силер баарыңар бир турсаңар, мындай баарыңар оюңарды билгизсеңер, Жумалиев чипи. Азыр Жумалиевди, достор, азыр эле кошунасы эле барып туруп сурап койсо болот. Эй, скажем, 3-4 миллиард долларың бар турбайбы, эмне мынча жадныйсың, ай? Жумалиев Кытайдын карызын Жумалиев төлөсүн дейлик. Мына, биринчи силерге. Каалоом. Кытайдын карызы бир 3 миллиард доллар, ошону Жумалиев жалгыз төлөсүн. Же болбосо азыр Жумалиевке көргөзөбүз, мындай эле айтайынчы, көргөзүп коебуз азырчы, көргөзүп коебуз азырчы эчтекесин. Мунун баарын биз өзүмө деген жокпуз, элге деген жокпуз, президентке деген жокпуз, прокуратурага деген жокпуз, Мекенге деп атам. Ушуну 3 миллиардты азыр үйүндө жатат, 22 особнягы бар экен, 22 особнягы бар экен. Ай, бул эмне деген неме? 150 квартирасы бар экен. Могу эме, элитка. Ай, силердин бир элиткаңар барбы? Анан Роза Амановага кол чаап отурасыңар. Бул биринчи менен бүттү, токтодум да. Эмнеге кайталай бересиң дейт. Кыргызга кайталап айтыш керек, кайталай эле бересиң дейт. Ошо кайталап айтыш керек, ушуну түшүнөсүң. Это психологияда эме разделы. Достор, мына азыр эмкисин айтайын, пофамильно айтпай турайын. Эмкиси мындай болот. Эмдигиси, достор, бизди ким ушул акыбалга алып келди? Айткан бүт саясатчылар, ким болбосун, Акаевден баштап азыркыга чейин бүт саясатчылар саясатын ойноп атып ушуга келген. Мага Бакыт Калмаматов деген иним мага акыл үйрөтөт. Айттым: «Ай, биз саясатчылар минтебиз», — дейт. Айттым: «Ай, Бакыт, — дедим, — саясатчылар ушуга алып келдиңер баарыңар», — дедим. Бүт баарыңар алып келдиңер деген, саясат деп отуруп. Укпагыла саясатчыларды. Бир өзүмдүн эле Көлдүк байкем баягы күнү эмелер, троллдор мени тажатып атышат. Менде эме бар да, программа бар закачанный, бир телефонго, айфонго закачивать этип койгом. Ким көрүп атат, кимдер көрбөй атат, бүт баары менде бар. Ошол эмелер жазып атышат: «Пакетиңер менен дешевый пиар», — дейт. Мекен ынтымагы партиянын лидери жанакы Асанбеков Темирбек абам «Пиар кылбагыла», — дейт. Силер 10 пакет бердиңерби? Сүйлөсөңөр эле укмуштуңар. Макроэкономика, микроэкономика, анан макроэкономика. Ай, бир жерде иштедиңер беле? Айыл өкмөттө специалист же бир школдо мугалим болуп иштедиңиз беле? Эчтеке иштебей туруп эле могу Кыргызстандын, өзүңүздүн проблемаңызды чечип алыңызчы сиз. Карыздарыңызды бериңиз, бүт бир тууган байкелериңерге бергиле карыздарын. 6 миллион адамдын тагдырын Мекен ынтымагы деген эле партия чечпейт же Ата Мекен деген. Муну эл чечиш керек Кыргызстандын. Тийишпегиле, байке, деп мен сизге момундай эле айтып коеюн. Кыргызстанды ушул акыбалга банктар алып келди. Бизди ушундай дежурный, бул бомж банктар, бүт баары бомж банктар. Бүт банктар бизде эме банктар до единого, мындай паразит банктар, коррупционный банктар. Дүйнө жүзүндө 5%ке чейин берилет. Дүйнө жүзүнүн мыйзамында 5%ке чейин берилет. Жок, мындай өнүккөн жакшы мамлекеттерде 5%. Жаңы өнүгүп келаткандарга 6-7% менен берилет. Кыргыздар силерге 30% менен кредит берип, силерди минип эшек кылып салды банктар. 60 000 үй алдырып ийдиңер. 60 000 үйүңөрдү алдырып ийдиңер. Мына банкир политиктер бар. Эми укмуш, эми укмуш. Сүйлөсө укмуш. Такой эме да. Эгерде политиктер банкы бар. Эгерде эмеңерге күйсөңөр, элиңерге каникул кылып койгула 4-5 ай. Ошол силердин элиңер. Силер ачкадан өлбөйсүңөр. Бизде канча политиктин банкы бар. Каныңарды ичип салды. Силер отура бергиле, кара жорго минтип бийлеп, кара жорго минтип бийлеп, пш деп бийлеп жүрө бергиле. Билгениңер кара жорго. Силерди кул кылат жакында. Эмдиги сөз банктар жөнүндө болот. Кудайым буйрса, колдосоңор, колдобосоңор, бүттү, короче. Мен деле тынч жашайын. Мага уже 15 угроза келди. Айттырып ийгендер, мындай, мындай. Анан, достор, Уурулардын баарын кыргыз билелик, ошону кудайым буюрса, баарын айтып берип коем силергечи. Бир 15-30дай ууру бар, знаменитый ууру. Тим эле без суда и следствия атып салсаң болот, без суда и следствия атып салсаң болот. Бир 50дөйү бар, без суда и следствия эле барып эле атып салсаң, түшүнөт, эмнеге атып салганын түшүнөт. Ошолорду төлөш керек. Азыр Кыргызстанда бүт карантин болуп, эч ким эч жака учуп кете албайт. Эл, тургула, көтөрүлөлүк, баралык үйүнө, чакпайбыз эчтекесин. Мисалы, Жумалиевдин үйүнө бир 10 000 менен бала менен баралык, айтабыз: «Азыр давай төлө бүт баарын». Бир эмени ала барабыз, могу эменичи. Доверенность жазган кишини, нотариусту алып алабыз. Достор, бул бири бириңер шылдыңдабай, бир партияларды ата мекендин артынан чуркабагылачы. Бакыт, эй, Бакыт, баарыңар, эй, койгулачы, эй, могу толковый балдардын баары, эй, койгулачы. 30 жылдан бери ушуга келдик, эй. Текебаевыңар менен сүйлөшкөн нөл экен, нөл экен, нөл. Айткам мен эмне кылыш керек экенин, өчүп калды айтсам. Койгула барыңар, эй. Достор, бир болгула. Бир болсоңор, азыр ушул жерден чыгабыз. Бир болбосоңор, бүттү. Силер тынч болгула, мен да тынч болоюн, өз оокатымды жөн кылайын. Достор, мамам ыйлап атат мага, күндө беш жолу чалып ыйлайт мамам, беш жолу чалып ыйлайт мамам, өлтүрөт сени деп. Бул эл эчтеке дебейт дейт, отура берет дейт, сен өлөсүң, балам, дейт. Ошол, достор, жүрөктөн айттым. Бүт саясатчылар, токтоткула оюнуңарды. Бүт саясатчылар, Бабановпу, ким, баарыңар токтоткула. Кеттиңерби, кеткиле. Бабанов ошол эле. Мына АКБ Кыргызстаныңызды 3-4 айга эметтирип коюңуз, эр экениңизди көрөйүн. Элге азамат дейбиз сизди ошондо. Достор, бөлүшкүлө баарын, бөлүшкүлө. Давайте, турдук, эчтекени чакпайбыз, полный команда менен жылалык. Эгерде интернетти өчүрсө, ошол күнү чыгабыз, площадьтан кезигебиз интернетти өчүргөн күнү.